Шейх Абдулвахаб хажи саап, биз көрдүк бул кишини, урматтуу бир тууганым, өтүп кетти жакында, 96 жашында. 25 жашында дааватка келген, өмүр бою дааватта жүрүп өттү. Шейх Ильяс даават кыймылынын негиздөөчүсүнүн акыркы убактарында келип кошулган, кийин шейх Юсуф менен дагы чогуу жүргөн, Пакистандагы дааваттын амири болуп көп жылдар турган, 92-жылдан бери болуш керек менин билишимче. Бул киши айтат, ушул кишиден сураптыр: даават ал парзбы же эмне деп сураптыр. Ушуну көп сурай берет да, даават парзбы, эмне деп сурай беришет, жаман көп суроо берет. Бул жооп бериптир: فقال لو قلت أن الدعوة فرض فقد ظلمتها. Эгерде сен дааватты парз деп айта турган болсоң, анда сен дааватка зулумдук кылып койдуң дейт. Ал парз эмес дейт, даават парз эмес дейт. Сен дааватты парз деп айта турган болсоң, анда дааватка сен зулумдук кылып койдуң дейт да. Мисалы үчүн, бир адам аалым эмес, аны аалым деп койсоң, зулумдук кылган болосуң же аалымды аалым эмес деп койсоң, дагы зулумдук кылган болосуң да. Сен дааватты парз десең, сен дааватка зулумдук кылган болосуң дейт. Ал парздардын энеси дейт, анткени эне тирүү болсо, балдары тирүү болот дейт. Эне өлгөн болсо, балдардын баары төрөлбөйт, өлмөк турсун, жок болот алар дейт. Демек, бул парыздарды жарыкап келе турган, намаз, орозо, зекет, хаж жана башка парыздарды алып келе турган эне дейт. Ошолорду тууган амал бул уммул фараиз, бардык парыздардын энеси деп айтты. وتكلم يوما فقال: للأسف نحن اليوم نجلس نستغفر الله من الذنوب والمعاصي التي ارتكبناها ونسينا أن نستغفر الله من المعصية الكبرى، وهي ترك الدعوة إلى الله، التي بسبب تركها ظهرت الكبائر والفواحش في أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Бир күнү айтты дейт. Бул кишини көп адамдар илими жок, медресе окуган эмес, палан түгүн деп айтышат да. Бирок муну айтылып аткан пикир тафкура, мафкура, ойлонуу, урматтуу бир тууганым, бул 10 жылдап, 20 жылдап окуган адамдын дагы оозунан оңой менен чыга турган сөз эмес. Ошон үчүн Мавлана Фахим айтат, кутубу ситтаны керек болсо жатка билген аалымдардын катарында деп мен айтар элем деп айткан да. Бул айтат да: бир күнү мен таң калам дейт. Биз ыйлап дуа кылып, истигфар айтабыз: о Кудай Таалам, күнөө иш кылып койдум, о Кудай Таалам, чоң болуп иштедим элем, паракорлук кылып койдум, о Кудай Таалам, мен зына кылып койдум, о Кудай Таалам, өлтүрүп койдум, о Кудай Таалам деп дуа кылабыз, дуа кылабыз. Мен таң калам дейт. Биз дейт, даават таштап койдук деп эч истигфар айтпайбыз дейт. Арак ичип койгон болсоң, тобо кылдың, кайра Кудайым кечирет иншалла. Бирок даават кылбай койсоң, адамдардын баардыгына арак ичкенге сен жагдай жаратып койдуң дейт. Кичине күнөөгө тобо кылып, эсептеп салыштырып караганда, андан чоңураак күнөөнү унутуп койдук. Мен ушуга таң калам дейт. Булардын акылы бөлөкчө ойлонот, урматтуу бир тууганым. Жанагы факиху нафс деген бар, Абу Ханифа имам, маселен, Шурумбулали имам, Маргинанилер, булар фыкты сүйлөп атса, оозунан фык чыга берет да. Анткени ушунчалык окуй берип, окуй берип, буларга аят, хадис сиңип кетип, булардын ойлонуусу фыкых болуп калган. Өмүрүн дааватка арнаган, дааваттан башка иши жок болгон үчүн, мунун иши ушул болгон үчүн, бул ойлонгондо даават доим ойлонот да. Адамга таң калам дейт. Истигфар айтат арак ичкендиги үчүн, бирок дааватка чыкпагандыгы үчүн, даават кылбагандыгы үчүн, дааватты колдобогон үчүн бул истигфар айтпайт. Мен ошого таң калам дейт. Чындап салыштырып көрсөң дейт, а бул кичине бир адамдын күнөөсү, ал эми бул кандай болуп атат? Көп адамдарды күнөөгө түшүрүп койгонго себеп болуп атасың дейт. Элестетип көр, бир мамлекетте отурган бир адам бар, тамак жеп, туура эмес тамак жеп, ууланып өлүп калды. Бул адам күнөөкөр болду. А башка бирөө эмне кылды, урматтуу бир тууган? Колунан келет эле, карап отуруп сактаган, бир кап уу алып келип туруп, адамдардын баардыгын уулап өлтүрүп койду. Кимдин күнөөсү көбүрөөк? Албетте, бир кап уу алып келип, баардыгын уулап койгондун күнөөсү көбүрөөк болгондой эле кеп деп атат да. Туура, бул арам чоң күнөө, бирок бул андан дагы чоңураак күнөө. Эмне үчүн мына ушундай дейт.